Ушул жылкыга, туугандар, 220 000 берип атат. Жаш кандай экен? Жазга төрт асы, 130 000 сом. Жаш кандай экен, ака? Төрт асы. Төрт асы. Ассаламу алейкум, туугандар, кандайсыңар? Силер менен Базар Кабар, туугандар. Бүгүн 7-январь, Өзгөн жылкы базарын тартып көрсөтөбүз, туугандар. Билесиздер, базар өтө кызып калды, саат 11, туугандар. Баарын тартып көрсөтөбүз. Рабочий аттар, мына ушул аттын соодасы болуп атат, туугандар. Прямо көрсөтүп беребиз. Сиздер болсо ушуну басып коюңуздар, лайкты обязательно басып, каналга подписаться кылып, катталып коюңуз. Мына Өзбекстандан көрүп аткан туугандар үчүн мындай рабочий аттар да тартылат, туугандар. Канча берип атасыңар, ака? Жаш кандай, жашы? Мына аткабы? Нарынга үч асы экен, туугандар. Ошол атка берилди деген. Бул канча сом деп атасыңар буну? 300 000 деп атам. 300 000. Жаш кандай, ака? Жаңасы. Жаңасы. Жакшы. Бою да бар экен, а, нормально. Бою бир 60тын үстү. Бир номериңизди айтып коюңуз, ака, болсо. 551 менен. 551 менен. 58. 58. 35. 35. 85. 85. Болду. Эшкалар кимден, эшкалар? Эшкалар Нуру деген баланыкы берди. Эшкалар Нуру деген баланыкы. 230 000 сом берди, туугандар. Олар жок. Алып тарттым муну. Ака, мына аттап келбейсизби, соодасы болуп аткан атты? Ушул атка, туугандар, 230 000 болду. Лайктарды басып, каналга подписаться кылып турабыз, а? Соодасы кызык да. Могул жакта. Ана болду. Алдыңар эле, ака? 124 калды. 130га кетиптир, 124кө алып, 6000 пайдасы бар, туугандар. Жаш кандай, ака? Эки асы. Мына, туугандар, рабочий атта. Жаш кандай, тууган, бул аттын? Эки асы. Акчасы канча? 500 000, а, эки асы. Улакка киреби? Мына, туугандар, көрүп турасыздар, биз базар ичиге карап кире беребиз. Мына мени тарт дейт, ат сатам дейт. Өзү баары ат сатат бул жерде, тууган. Базар Кабар. Лайктарды басып, подписаться болуп турасыз. Тууган, канча сом деп атасың атың? Мындай айдачы. 150 000, мына рабочий аттар сурагандар. Эми мындай көрүнүш рабочий да, тууган. Жаш кандай? 3 асы. Канча кылды патологу сураганы? Патологу? 130 000. Болду. Жаш кандай бул аттын, тууган? Эки асы. Акчасы? 110 000 сом, туугандар. Үчүнчү көрөм барбы? Аме. Үчүнчүсү эми айда мындайраак, тууган. Үчөө экен булар. Жаш кандай аттын? Эки асы. Акчасы? 150. Баарыңар бар, достор, эки асыдан алыпсыңар да, атты, а? Мына бирөө чоң. Ака, канча сом деп атасыз бул атты, караны? 300 000. Жашычы? Жашы эки асы. Жашы эки асы. Улака бар, а? Улака чукайт, үйүргө дагы коюлган. Үйүргө дагы коюлган дейт. Мына арттары бар, жогу жакшы экен, туугандар. Акча, номериңизди айтың, ака. 778 менен. 778 менен. 94. 94. 24. 24 04 деген, туугандар. Базар Кабар болду. Мына мындан мурун чыккан 3 ат, туугандар. 3 аттын номерин айтып коеюн деп, ушул аттарды. 228 менен 96 69 канча? 96, а? Болду. Туугандар. Туугандар, бул улагы ham бар дейт. Мына көрүп атасыңар. Ушул атты. Дос, канча сом деп атасың сен? 350. Жаш кандай? 5 жаш. 5 жаш. Үйүргө коюлганбы? Коюлган дейт. Жакшы. Номериңи айт сен дагы, айтсаң, дос. 507 менен. 507 менен. 95. 95. 47 77. 47 77. Мына туяктары бар, жогу нормальный. Туугандар, лайктарды басып, каналга подписаться кылып турабыз. Мына бул эми Өзбекстандан, Тажикстандан сураган туугандар үчүн ham жорго аттарды тартабыз, туугандар. Ушул атты сурап коебуз. Канча сом деп атасыңар, брат? 120. Жаш кандай, жашы? Бир асы 120 000 сом. Болду. Кийинкилерине. Көк ат канча сом болду, ата? Канча сом деп атасың? 200. Жашычы? Жакшы, жазга 3 асы. Жазга 3 асында айдап көрбөйсүңбү? 200, жазга 3 асы дейт, туугандар. А, болду, рахмат. Көк аттын соодасы болуп атат. Мунун жаш кандай экен мунун? Жазга 3 асы. Жазга 3 асы. 170 000 берди ата. Канчага? 200 деп атат окшойт ал, а? 250. 250 деп турат экен. 170 берилди, туугандар. Туугандар, боз ат. Ак ат, боз ат. Ака, канча сомдоп атасыз? Жаш кандай? 3 асы, 200 000 сом. Туугандар, мына каналга катталып, подписаться кылып турабыз. Көбүңүздөр катталбай көрүп атасыздар. Бизди 10 миңдеп адамдар көрөт, туугандар. Шу акам укасыга сүйлөйт экен, сүйлөңүз. Алтынбек, кандайсың? Кандайсың, амансың, бала чакаң тынчпы? Шу акам, бүгүн Өзгөнүн базарына келип калдым эле. Баарына салам айтып кой. Болду, туугандар. Аттын соодасы болду, туугандар. Канча болду, ака? 120 000 болуптур. Бул атты да тартып коелу. Ислам ака. Бул Беккодон башка. Укам, канча сомдоп атасың бул атты? Акчасын канча дейт? 500 000. Жашычы? 5 асы, э? 500 000 сом деп атат экен, туугандар. Жакшы, жакшы. Лайк басканды унутпайбыз, туугандар. Кайсынын соодасы кетип атат? Таксырлар. Жаш кандай бунун? Баардыгы 2 асы да. 2 асы. Айдачы, укам, мындай тияк бияка. Канча берилди ат эми булар? Сиз берип атасызбы, ака? 120 000, э? Канча дедиң, досум, сен? 145. 145. 145 ке. Мына, туугандар. Мына жаш кандай бул аттын? Жашы 5 асы. 5 асы. Сен мына капталын айдачы, укам. Дара бур атты. Жако, Жако. Атты бур. 5 асы дейт. Акчасы канча, ака? Акчасы 200. 200 000 сом. О, улакка жатат го деме эле. Урдуруп берчи. Катты урдур, жыга, жыга. Наргы атам кичине болгон, жакшы таштайт экен. Мына карагын. Биягын койчу, биягын. Турушун карагын. Канчадан деп атасыз, ака, аттарды? Ака, сиз өзүңүз келиң, чырайыңызды карап алабыз. Рабочий аттар, э? 110дон мына аттар. Жаш кандай, ака, жашы? 2 асы, 110 000 сом, туугандар. Өзгөн ат базары, туугандар, ат базары соодасы жин болду. Лайктарды басып турабыз. TikTok, YouTube обязательно. 79 000 бер. Жаш кандай, ака? Жаш 2 асы. 2 асы, э? Бериң мынаны, сиз колуңуз тартып. Мына, туугандар, 79 берди, 85тен түшүп берейин дейт. Ha, TikTok, лайк басып турасыңар. Подписаться кылып. Кайсы канал? Базар Кабар. TikTok, YouTube'дан. Кайсы ат Ушул атта, мына мынаңга. 80 деп атат, 1000 сом талаштат окшойт. Кандайдыбы?